Манас Қазақбаев, Борбаш, әңгіме. Күлге дымдалған қолымтонын оттыры шамалдың епкен алдында жылтылдаған ұчқындарды таратқан сияқту бүркітші Қарабайдың әңгімелері Орматойдың сезіміне жаңы ой, жаңы тілек ұчқындарын пайда қылды. Қандай айла қылып болса да, қанаты бар бір құшты тереулей қармап алып үйреткісі келді. Бүркіттің балапанын тапсам дегенде екі көзі төрт болды. Бірақ бүркіт дегенің те тодағы зода олат емес пе? Ал жаққа атасыменен несі бәлені жібереуі, бөді жем боласың деп қорқор. Чинелі балапанына қол салсаң бүркіт қарап тұрбас. Құрш тырмақтарын сапсайған башына матырып алып, рас келіпсің, азамат олжа, деп зо үстінде қалғы өчіп сайран құрар. Ал тұрғай теге чыпалақтай чымчықтылы жаман ұясына тейсен қорқпой келіп мұрдыңды жара тейіп кедет емес пе? Мисченің баласын бақсам ба? Бірақ ал данменен құрт қомырсқа жегенден бөлікті білбейді. Айыр құйрықчы, жорычы, же болбаса қырғайчы. Айыр құйрық менен жорыны қапқан, тұзақ қойып қармап алса болады. Қалайме қырғайды қолға тегізеш қиын. Атқан оқтан тез ұчат емес пе? Учеле берет, тапқан олжасын ысулайында бір-екі бұрдайтта қарилы ұчат. Уясы қайды екенін адам біліп болбайды. Тұзағыңа көз қиығын салса деге емне дейсің? Орматойдың ындыны өчет үшті. Қайласы құрғанда бүркітші Қарабайдан жоры менен айры құйрық теке алауы, деп үміткөр сұрады. Сен мақтаған жоры өлген малдың етін ғана жоқойды. Жор аттың жонына ғана жармашады. Ғандан бөлікті өлбейді, деді бүркітші. Ал еме айры құйрығың бүркіт емес. Бүркітің айры құйрық емес. Сен емне ешегіңдегі жөжелеріңді қырдыруға таптайын деп жүресің бе? Атаң менен апаң бұрама конфет, майты қош беріп қойбасын, жемейлі бе? Орматой үндей албады. Эй, ұқшы ұлым, мен саға бір жақшы құш сыныс қылайын. Ошаны тап. Ең кичінекей, құштардың ішінен ер жүрек, айла кері менімше ошол. Аны табуға өзімді жардам берем. Бағып үйреті баштағаныңда жол жобасын түшіндірем. Анан құшың тауына келгеннен кейін ғана омоң уағың жетті. Уға аттан саққан тет деймін. Азығыңды ешегіңе артынып, құшыңды қолыңа қондырып, то тарапқа чу қоясың. Балким мен да сен менен бірге барармын. Болбоса, арқар құлжаны жалғыз өзің ешегіңе қанту артмаға леңе, турабы? Шентіп сен тоғы барсаң, құшыңдың күчін ошында көресің. Құдай бетін салбасын, бұл бір ұқмыш болады. Егер ұқмыш болбоса, бір күтші авам жалған чекенде белге жайғын. Орматой бір күтшіні үміткөр қарады. Сенен олым ал жерде атқарар ешің екі оғана. Біріншісі олжаны көздей тұқырған құшыңды кля, пө деп қиқырып қайырып алмай. Екіншісі олжаны өзің теріп алмай. Ал алғыр құш қырғы екпе же башқауы, бүркітші ба? Жоқ, олым, ал борбаш. Борбаш? Оа, ұшылелі кішінекей борбаш. Сен маға ішенбей тұрасың ғой, Илгері борбаш таптап айылды таң қалтырған бір мергенші болған. Мұштымдай болбоған борбашын қолына қондырып алып, біздей бүркітшілерге теңелі уға барған. Бүркітшілерден бірі бізден да жолымыз болбай ошол, ол жолу қайтып, ай уят болғанбызда. Ошолардың бар есімде. Без олым, ошол ақылман мергендін өнерін қолдынауыз. Борбаш табылды. Қанаттары телчегеп, жаңыдан ұча баштаған сары оз балапан, мектеп астанасын бірінші жолы аттаған шоқ оқушыдай дегенде Орматойдың сабағына көңіл бұрған жоқ. Тұмшуына тақаған чегірткені таназарын албай, қайсы тарап ойына келсе ошол тарапқа құлықтып қашып жөнейді. Бирок қайда барады дейсіңер, ширағына байланған 5 құлаш жеп тұрғанда. Еш жаққа барбайсың, дейді Орматой борбашына қайра ескертіп. Мен сені үйретем, қыраным. Кечқұрын қармалған балапан ертесі ошол малына чейін бір да жолу даам татқан жоқ. Таң қырысқысын таназарын албады, түштөнгөн жоқ. Мұнеме тоқтор түнөгүнө топтолуп жатқан кезде да
өзүнүн көктүгүн карматып отурат. Тумшугуна бекем тиштеген азыгын ана жутат, мына жутат деген үмүт менен саргарып көпкө күтөт Ормотой. А балапан болсо жийиркенгенсип чегерткени тили менен түртөт да качып жөнөйт. Анын бул жоругу баланы сынага салды. Өлүп калбагай эле, ачка туруп дегеле жалтуулугуна эмне демексиң? Анда мен сени зордоймун, деди Ормотой бурбашына ороңдоп. Эртең менен бир чегитке, күн шашкеде бирди, түштө, түш ой жана кечкурунга чейин бардыгы болуп бешөөнү аймап салышың керек эле. Ширеңкенин кутусундагы жаңы кармалган чегирткелердин семизирегинен бешөөнү атайын бөлүп алды да балапандын эркине койбой таңдайына тыга баштады. Эгер таңдайына туруп калса, бир нерсе менен андан ары итерди. 1, 2, 3, ура! Араандай ачылган балапандын оозуна түкүрүгүнөн 1-2 курудай чоң тамызды. Анткени биринчиден таңдайы катып суу сабасында. Экинчиден түкүрүк кушка май болот деп бүркүтчү Карабай абасы айтпады беле. Атасы кичинекей карындашына сатып келген тапочканын калпактуу кутусуна аны жайгаштырды да карамышык жетпес жерге илип койду. Ормотойдун көңүлү эми тыңансыды. Борбашынын курсагы ток. Түнөгү тууралуу кам санабаса да болот. Ыңгайлуу өмүр өткөрүшү үчүн кутунун ичине материалдан жалаяк сыяктуу кылып төшөнчү төшөп койгон. Жылуу да, таза да. Эгер төшөнчүсүн борбашы булгап койсо, самындап жууп кайра төшөп коет. Түнөктүн анча деле жетишпеген маанилүү эмес бир жери бар. Ал боелбогон. Бетинде тапочканын сүрөтү бар кутучада аркар кулжа ала турган кушту түнөтүп, шылдыңдап коркулуш болбойт. Таң атса эле аны Ормотой сөзсүз эбине келтирет. Апасынын кызыл жүн боегу кай жерде катылганын ал билет эмеспи? Уурдабай сураса деле апасы андан эч нерсе аябайт. Ал эми карамышык маселеси чатагыраак. Өлтүрсө убал. Анын үстүнө ал чоңойгондон бери үйдө бир да чычкан калбай калды. Мяу десе эле чычкандардын алыстан жүрөгү түшөт. Мунусуга жакшы, бирок борбашты жеп коюшу анык. Ормотой карамышыкты өзүнүн бирден бир душманы катары эсептеди. Карамышык кара жолтойлук деп айтпады беле? Бир шофер машинасын айдап баратканда алдынан бир карамышык кесип өтсө. Ошонун сана аркаган өңү Ормотойдун көз алдынан эч кетпей койду. Себеби Ормотойдун өзү да шофердон 5 бетер жаман абалда эмеспи? Кечкурун тамак малында Ормотой атасынан сурады. Ата, карамышыкты жоготуп ак мышыктын баласын бакпайлыбы? Алчы, борбашымы жеп коет деп коркуп атасың го, улум? Өзүнүн ички оюн атасы суратпай билгенине Ормотой кыстала түштү. Үй ичине эмгеги сиңген карамышыкты атасы 1-2 курдай көпчүлүккө мактаганы анын эсинде эле. Жок, деди Ормотой актана. Жебейт деңизчи, жесе оңой эле жейт, деди ичинде. Бирок аябай эле сапсайып, килтейип, сулуу болбой калыптыр, деп аныктады мышыкты. Апасы колдоп кетти. Чынында бул мышыктын кылганы жакшы эмес. Бешиктеги баланын үстүнө жатып алмай өнөрү бар экен. Кокус тумчуктуруп коебу деп корком. Чынында ушундай болгон эле. Кеп бар. Омокең бекеринин кичинекей ак мышыктын баласын самаган жери жок. Кара мышык кара жолтойлук, ак мышык ак жолтойлук деп өзүнүн сөзүн өзү ырастады. Экинчиден, кичинекей ак мышык чоңойгуча борбашка тие албайт. Чоңойгончо борбашы элик текелерди алган кыраган болуп калат. Ал кезде ак мышыгы килтеймектен милтейсе да борбашы куйругун карматпайт. Күтүлбөгөн жерден атасы ойлонуп туруп айтты. Кай жерден көрсөң сөзсүз кармааны. Талаага таштап келейин эртең. Ура! Апа, самын кайсы жерде? Эмне кыласың аны? Сен ар дайым самынсыз бет колуңду жуучу эмес белең? Түшүңөн чочудуңбу? Жок, мунун колундагы булганы чүпүрөк чапырагын көрсөттү. Баламдын жалаягын жубам деген, апенди десе. Ормотойго ушул сөз гана жетиштүү болду. Уялгандан кулагынын учуна чейин кызарып кетти. Кайрылуу экинчи эч нерсе сураганда жок. Кирди арыктагы сууга чайкады да далдараак бир жерге илип койду. Балапан бүгүн эмнегедир адамга ийгенсип калыптыр. Кичинекей анчалык дыргаяктап кача бербейт. Учушу дагы начар.
салмагы оор тартып учканда жерге чабылып конот. Бир көнгөн киши али жетил элек деп ойлойт. А Ормотой мунусын семиргенинен деп аныктады. Анткени кеч курун мыктап тойгузбады беле. Ал эми бүгүн кечке чейин 10 чегиртке жедириш керек. Сентябрга чейин дагы 2 ай бар. Ошондуктан балапанга арбын жем берип, эртерээк чоңойтушу зарыл. Ормотой борбашынын бутундагы узун жипти чечти. Эркиндик. Эмнеден коркмок эле? Кара мышыкты атасы талаага таштаган алып кеткен. Эгер балапан качса баары бир алыс кете албайт. Чөп-чар, курай-сурайдын калың жерине дегеле жолотпойт. Андай жерде кокус жоголуп кетерин билет. Мына тазаланган кепкенин эшиктин алды турбайбы? Каалашынча пөө-пөөлөп борбашын үйрөтө берет. Жыргал. Бүркүтчү карабай абасы айткан колундагы жемди борбаштын тумшугуна жакындатып, кля-кля деп үн салгын. Анан алда кля-кля деп оозун араандай ачып жууп берет. Ошондо жемди оозуна салып кой. Андан аркысын өзү билет. Ушул ыкманы бир нече жолу колдонгонунан кийин борбаш үйрөнөт да, акырында колдогу жемди өзү тартып алуучу болот. Үнүңдү чыгарып, колуңду көтөрүп эле койсоң, сенден сөзсүз жем үмүт кылат. Оболу көмбө кача берген эмеден учур келгенде өзүң качып кутула албай каласың. Үйрөтүүнүн биринчи алиппеси ушул уулум. Үйрөтүүнүн дагы башка ыкмасы болот. Эгер куш берген жемиңе көңүл бөлбөсө, күн мээ кайнаткан учурда өзүң көлөкө жерге туруп ал да, аны 1,5 кулач өзүңдөн обочолонтуп, күндүн ысыгына кактап сазайын бер. Сокур куш болсо да салкын жерге кытайт. Салкын жерге талпынат. Эскертемин. Кля-кля менен жемди унутпагын. Жаның акелери менен эгер кааласа сыйлап тур. Көпкө кайтала. Секин көнө баштайт. Аралыкты аз-аздан кошуп отуруп ырактан. Анан өзүңдө ысыкка отуруп алып, ошол ишти кайтала. Көлөкөңдөн айланайын Ормотой, кайдасың деп көлөкөң ыктайт. Ошентип уулум, борбашың өзүң турмак көлөкөңдү эртей турган болот. Үчүнчү ыкмасы көпкө кезертип ачкак кой. Айласы курганда атала берсең да ичем дейт. Ошондо чегирткеден сугунткун. Түзүкпү? Ормотой, ушул ыкмалардын бардыгы кушка өз ээси ким экендигин таанытуунун жолу болот. Кийинки жолу уу алдырмай жолу. Оболу чымчык эти менен жаңы сойлган малдын сулп этин жедирип үйрөтүшүң керек. Эттин даамын билсин. Ансыз борбашыңа аркар алдыра албайсың. Андан кийинки кезек канаттуу аттуунун кайсынысы болсун, мейли таранчыбы, мейли мисчеби, тирүүлөйүн тап. Буттарын башына бириктирип байла, анчалык бекем болбосун. Башы жер караган абалда болсун. Анан кое берсең да эч жакка учуп кете албайт. Канаттарын каккылап гана бир жерде тыбырчылап жата берет. Бул кезекте борбашыңды ачкараак абалда кармада, байлалуу канаттуунун денесинин бир жеринен эти көрүнгөндөй кылып айры. Анан пө деген үн чыгарып, кушуңду тукуруп кой. Канаттуу өлгүчө аны менен жаалы чыга албай кармашыда берет, тартынбай барып денесине кол сала берет. Бул кыраандыктын эң сонун ыкмасы. Борбашың балакатка жетип тапталгандан кийин көрүнгөн чымчыкка кол салып тарпын чыгарат. Кийик теке алдырмайдын жолу мындай. Өзүңдүн эчкиңдин эки көзүнө сулп бетти салаңдатып байла, борбашыңды кондуруп кой. Анысын да жейт, мунусын да жейт. Дасыккандан кийин көзгө асылмай өнөрдү үйрөнөт. Этият бол, айылдагы кой эчкинин баары сокур болуп калбасын, деп тамашалады бүркүтчү. Ал эми сокур мал жарым кадам баспай жатып калат эмеспи? Мени сага берер акыл кеңешим, максатка адам аракет менен жетиптир. Борбашыңды кыраан кылып тапты, андыктан ар бир ыкманы кайтала. Сентябрь. Окуу жылынын башталышынын бул биринчи күнү балдар үчүн өзүнчө эле чоң майрам. Майрамга карай ашып-шашып Ормотой келатат. Колунда сумкасы, далысына кондурган борбашы бар. Мектептин спорт аянтчасына жакындады. Тигине балдар, кыздар, окутуучу эжелер, агайлары бардыгы Ормотойго тигиле карап калышты. Кана Ормотой, ер болсоңор борбашың экөөңөр билген өнөрүңөрдү көрсөткүлөчү. Тартынба Ормотой. Силерден чоң нерсе күтүп көпчүлүк жарданып турат. Бул куш үйрөтүлгөнүн көрүп турбайсыңбы?
деп жооп беришти экинчилери. Ормотой далысындагы борбашын алаканына кондурду да «Пө!» деп бир шаңшып туруп, аны көккө серпти. Жартанган көпчүлүктүн үстүнө муштумдай болгон шамдагай куштун канаттары кагылып, 5-6 айлана жасады да, бийик тиректин кылда учуна барып конду. «Качып кетпегейле!» дешти саксынышып бирөөлөрү. «Качса качып деле кетет», дешти экинчилери. «Качпас», деди арсаргына үчүнчүлөрү. Ошол кезде Ормотой экинчи рет шаңшыды. «Кля, кля, кля!» Ким чакырып жатканын түшүнгөн борбаш ошол замат ошондой эле үн менен жооп кайтарды. «Кля, кля, кля!» «Пө, пө!» деп чакырды Ормотой кушун. Борбаш теректин учунан учуп чыкты да, чакырык үн угулган тарапты көздөй багып Ал Ормотойдун төбөсүнөн 2-3 курдай ары бери кайып айлана учту да, сунулган колдун алаканына конуп калды. Көпчүлүк дүр эте түшүштү. Бир күнү бүркүтчү карабай абасы капыстан Ормотойго мындай деди. «Кана, Ормотой, убакыт жетти. Келерки дем алышыңда ууга аттансаң кантет? Камда азыгыңды, чомдо эшегиңди, ээрчититиңди. Түзүктөнүп даярдан, макулбу?» «Макул аба». Ошол күнү Ормотой жарым түнгө чейин тынган жок. Жаа жасады, жебе жасады. Тоо деген тоо да. Эмнелер күтүп болбойт андан. Балекет басып алдынан карышкыр же аюу чыгып калыш ыктымал. Так ошондой учурда жаа зарыл болот. Аз уктаганына карабай бүркүтчүнүн тур деген үнүн угаар менен көздөрү чайыттай ачылды Ормотойдун. Ал борбашын чакыра баштады. Жооп жок. Дагы билинбейт. Бак тарапка чуркады. Жок. Коңшулардын короосунан үмүт кылды. Дагы эле жок. Жок. Аттиң-ай, азыгы камдалып, эшеги чомдолуп, ити байланып, жаасы жайланып, баары даяр болгон мезгилде борбашынын табылбай жатканын карачы. 3 ай бою эмгектенип, теке алдыраарда борбашынын жоктугун карачы. Эгер ол жолу кайтсам айылга эт салып берем деп, эч кимге айтпай купуя максат кылуучу эмес беле. Аттиң-ай, кыраанынын жоктугун карачы. Бардык жактан үмүтү үзүлүп Ормотой үйүнө кайтты. Балким багым болуп табылып калар деген ой менен өздөрүнүн малканасына кирсе, илгери жоголгон кара мышыгы шарт этип акырдын ичинен атып чыкты да, кайдадыр житип кетти. Баланын көз алдында желгенден кийинки калган борбаштын бозоргон канат жүндөрү бырксып чачылып жатты. Өзүнүн эң ысык көргөн жолдошунан ажыраган кишиче ал салмактуу басып жакын келди да, өтө эле мүңкүрөгөн абалда башын шылкыйтып, жалтыраган акылдуу көздөрүнөн мончоктогон жаш чыгарып, ыраматылык кушуна аза күттү.